Бегзат Үчкемпиров буйрутма менен балык бышырып жеткирүү кызматын ачкан. Башында 6 киши менен иштеп келген жаш ишкер кирешени үнөмдөө үчүн 3 жумушчусун бошоткон. Себеби акыркы учурда азык-түлүк кымбаттап, ага каражат көбүрөөк жумшала баштаган. Балыктын азыгы да чет жерден келгендиктен, анын баасы да жогорулап кеткенин айтат. Бул жагдайдан чыгып кетүүгө чакан ишкерликти колдоо боюнча президенттин жарлыгы жакшы колдоо болот деп ишенет. Биз сыяктуу чакан ишкерлерге көңүл буруп баштады. Көптөгөн суммаларды берип атат банк аркылуу, процент аз өндүрүп алат деп. Эми азыр ушул салык жагынан да жеңилдетүүлөр болсо, биз эми балык менен иштейбиз, балыктын жеми сырттан келет. Алар доллар, евродан сатып алат. Курс көтөрүлдү. Ошентип азыр биздин пайда мындай заметно азайып калды да. Эми 3 жыл бою болгон эмгекти таштап башка жакка өтүп кете албайсың. Анан ушул жаңылыкты угуп кубанып калдым. Ишкерлерге жагымдуу салыктык климат түзүү максатында чакан жана орто ишкердик субъекттерди колдоо жөнүндө президент жарлыкка кол койду. Ага ылайык чакан жана орто ишкерлик менен алектенгендердин жылдык кирешеси 8 миллион сомго жетпегендер салык төлөөдөн бошотулмакчы. Белгилей кетсек, ККМ, эсеп фактура, электрондук фактура аркылуу жумушун ачык көрсөткөндөр салыктан толук бошотулат. Ал эми товар жүгүртүүсү 8 миллиондон ашып, кирешесин ачык көрсөткөн ишкерлер үчүн да салык төлөөдө төмөндөгүдөй жеңилдиктер каралган. Жарлыкта дагы бирдиктүү салыктын ставкалары дагы төмөндөтүш керек деген тапшырма болуп жатат. Азыркы учурда 30 миллионго чейин эгер акча жүгүртүлсө ставкасы 0,5% болуп жатат. Эгер 30 миллиондон ашып 50 миллионго чейин болсо, анда акча жүгүртүү көлөмүнөн 1% деп тапшырма берилип жатат. ККМ-ди колдонбогон жеке жарандарга айып 500 сом болсо, юридикалык чактарга 13 000 сом каралган. Буга чейин салык кызматтары текшерип келип, ККМ аппараты жокторго салык салып кетсе, азыр алгач эскертүү берилет. Биринчи жолу эскертүү болуп, экинчи жолу 5 000 мындай кичинеден көтөрүлүш керек деп. Эгер албетте 3-чү, 4-чү жолу эгер ККМ-и жок болсо, мындай айтканда атайын эле ККМ-ди койбойм, ККМ жок болуп иштейм десе, анда албетте ар бир сайын айып жогору болот да. А жеке жактарга айып канча болот? Жеке жактарды ошол биринчиси ошо 500 сом, аны ошондон кийин аны дагы иштеп чыгабыз. Ошону кандай бир кичинеден көбөйтүү болуш керек да. Салык төлөө милдет. Эксперттер көмүскө экономиканы ачыктоодо өлкө башчы коомчулуктун да көйгөйүн эске алганын белгилешет. Баягы мажбурлап муну киргизүү жолунан эмес, баягы элге жеңилдик берип, кандайдыр бир адаптация периодун түзүп, анан ошонун негизинде баягы бир жолу кабыл алынган чечимди аткаруунун жолун баягы жеңилдештирип атканын көрүп атабыз да. Ал эми жарлыктын негизинде көчмө соода жүргүзүү жайлары, гүл саткандар, айыл чарба продукциялары, нан азыктары, улуттук жана сергитүүчү суусундуктар менен көчөдө соода жүргүзгөндөр, окуу жайлардагы ашканалар жана буфеттер контролдук кассалык машиналарды колдонуудан бошотулат. Анара Мамбеткадырова, Руслан Бароненко, ЛТР, Бишкек.